Assalamu alaikum Rano hoca. Bizdin studiyaga kuş kelipdirsiz. Assalamu alaikum. Bardık örüşlerge salam joldayım. Rahmat çakırganlarga. Siz menen ötköl kurak temasının üstünde sülüşsök degen biz. Aytsanız, ötköl kurak degen emne, kança jaştan baştalat, kança jaşka çeyin ulanat. Biraz açıklap berseniz. Ötköl kurak degen bul özü negizi 10 jaştan 17 jaşka çeyin кетет. Өспүрүм курактаган мезгилдер өткөл куракта жашап өтөт. Адам төрөлүп каза болгонго чейин эң оор курак деп айтып келишет. Муну даанышмандар, психологтор бардыгы. Себеби бала балалыктан чоң жашоого өтөт да. Бала болуп баладан чоң адамга айланаткан мезгил өткөл курак. Ошол мезгилде эң оор курак. Балдар психологический жактан, физический жактан, социалдык жактан, бардык жактан өнүгүп өсүш керек, ошолорго баланы ыңгайлашыш керек да. Ата-энелердин туура эмес мамилесинен өз алдынча бир нерселерди биле албагандыктан бала көп кыйналып калат. Бул учурда көбүнчө баягы балдардын бою өсүп кетет го. Бойлору өсүп баштаганда ар бир формалары дагы өзгөрөт. Ошол мезгилде нерв системалары баланын денесине ыңгайлаша албай калат дагы. Эмоционалдык толкун деп коет, сезимдер толкуну башталат, тез ачуусу келип кетет, тез эле кубанып кетет. Көчөдө бирөө жаман көз менен карап койду мени, эмнеге карап койду деп ошо бирөөнүн жаман көзгө байкап калса деле кечке кыжалат болуп ошого деле ыйлай бериши мүмкүн. Тез тарынат. Үйдөгү дайыма эле көрүп жүргөн бир туугандардын кылык жоруктары, ата энесинин кылык жоруктары жакпай башташы мүмкүн. Ата-энесинен дагы алыстап баштайт да ушул куракта. Себеби өздөрүнүн тез эле ачуусу келип кеткенин билет да, ата-энеме катуу сүйлөп албайын, мен ушундай кыжырланып жатканымды буларга байкатпайын деген сыяктуу көбүнчө сүйлөшпөгөнгө, алыстаганга аракет кылышат. Ал мезгилде ата-энелер балам алыстап атат, балам менен качып атат деп кайта баягындай жакындатканга эмне болуп атасың деп мындай такып сураганда баланын кыжырын келтирип кетет да. Бул курак кыздарда деле, балдарда деле ошол 10-17 жаш аралыгында келеби? Кыздарда кичине эртерээк башталышы мүмкүн. 2 жыл эртерээк, азыр эми балдар өзү эрте өнүгүп атпайбы? Кээде 8 жаштан, 9 жаштан деле өткөл курактар байкалып жатат да. Кыздарда же билинбей өтөт, же аябай көбүрөөк билинип кетет да, ашып кетет. Эмне себептен балдарда көп байкалат? Себеби максаты жок болсо, балдар эгер максаты болгон болсо бизде билинбей эле өтүп кеткен экен деп атпайсыңар. Ар силерде бир кандайдыр бир максат болгондо экзамен жакшы тапшырышым керек, бул окууну жакшы окушум керек, же ата-энеме жардам беришим керек деген сыяктуучу. Азыр балдарда максаттын жоктугунан бул ушул өткөл куракта оорураак болуп атат. Ата-энеси менен түшүнбөстүктөр көбүрөөк болуп калды да. Өткөл курактын өтүүсүндө социалдык абалдын таасири барбы? Этет. Себеби жаш балдар мен чоңойдум деп өздөрүн чоң адам сезгиси келип, чоң адамдар дүйнөсүнө тез эле аралашып кеткиси келет да. Чоң адамдар дароо эле биз жаш балдарды дароо кабыл албайбыз да. Сен жаш баласың, сүйлөбөчү, турчу нарака деген сыяктуу кагуу силкилерди көбүрөөк уккан бала аябай көңүлдөрү калат. Андан дагы жаш балдар мезгилинде чоң адамдарды маанилүү, булар алдабайт, ар бир биздин сүйлөгөн сөзүбүздү бир маалымат катары мындай суусап тургандай угат да. А кийин балдар чоң адамдардын алдап атканын көрөт, адилетсиздик мамиле кылып атканын көрөт, акыйкатсыздыктарды көргөндөн кийин балдардын аябай көңүл калуусу пайда болуп, чоң адамдарга болгон жек көрүү, көңүл калуу, булар деле алдайт турбайбы, булардын ар бир айткан сөзүндө маалымат эмес, жалган деле бар экен дегендей көңүл калуулар болот да. Бул балдар баягы балалык кезде баардыгына бирдей мамиле кылат да. Биз деле жаш балдардын баардыгына бирдей мамиле кылабыз. Балдар чоңоюп келатканын ата-эне сезбей эле өспүрүм балдарга жаш балага кылган мамилени кыла бергенде балдардын дагы ачуусу келип баштайт да. Мен чоңойдум го дейт. А биз болсо балабыздын чоңойгонун байкабай эле кичинекей эркелетип, көчөгө чыкканда эле жаш балдарча мамиле кылып ишенбей мамиле өзгөргөндө балдар капа болушат да. Анан алар чоңоюп келатканда чоң адамдарга кандай мамиле кылыш керек? Чоң атага кандай мамиле кылыш керек? Тең туштарына, тааныбаган бейтааныш адамдарга кандай мамиле кылыш керек? Аларды билбей көп кыйналат. Биз ойлойбуз, болбогон нерсе жөн эле деп мындай маанисиз деген нерселер балдар үчүн бир чоң билим болушу мүмкүн да. Ошон үчүн ар бир адамга кандай мамиле кылыш керек? Чоочундарга, эжекеге, чоң атага, биз балдарга өзүбүз үлгү болуп көрсөтүшүбүз керек да. Өткөл курактагы балага кандай мамиле кылсак дурус болот? Биз өзүбүздүн көбүнчө ата-энелер өздөрүнүн өспүрүм курактарын унутуп калышат да. Балдардыкына келгенде таң калып беришет, биз андай эмес болчубук деген сыяктуучу.
Бул мезгилде өспүрүм куракта балдарга биринчи орунга достору чыгып баштайт да. Себеби баягы тең туштардын арасында, компания арасында өзүнүн ордун табыш керек бала. Өзүнүн ордун тапкысы келип, аларга авторитет болгусу келет, бир суроолорго жооп берип, мындай чоң адам көрүнгүсү келет да, жоопкерчиликтерди алып. Достору биринчи орунга чыгып, досум, досум деп көп сүйлөп баштайт. Анан кийген кийимдери да өзгөрүлүп баштайт. Азыр өздөрүнө чоң келген кийимдерди же чачтарын өстүрүшү мүмкүн. Ошолорду деле ата-эне проблема катары көрүп алат да. Чыныгы проблема, анан проблема эместер деле бар да. Эми чоң кийим кийгендери, оверсайздар кийип атышат. Алар проблема эмес да, чындыгын айткандачы. Чачын өстүрүп алды, балам деп кайрылышат. Ал деле проблема эмес да. Негизи аларды жойсо болот, бала калыбына келет. Жөн гана өзүнүн көрсөткүсү келип атат, өзгөчөлөнгүсү келип атат. Чоң жашоого бир адамдарды таң калдыргысы келип атат. Ошол мезгилде балдардын жалган айтуулары да байкалат да. Фантазиялары күчөп, себеби ушул чоң адамдарды таң калдыргысы келет. Мени байкагыла, мени байкагыла, мен чоңоюп калдым деген сыяктуу. Аларды дароо кагып силкпей, биз туура жол көрсөтүшүбүз керек. Сен эмне бар ошо досторуңкуна барып жашап ал анда, мен ушунча бактым, мен эмне сага маанисиз болуп калдымбы? Сен досторум эле дей бересиң деп. Анан ар бир телефону деле SMS тың-тың келип калса, ким чалып атат, кел телефонуңду көрөйүнчү, алып кел, каякка барасың? Деп эми бала чыга алат эле, телефондорун деле алып текшере берген болбойт да. Ал адамга мындай чоңураак адам, чоңоюп калган адамга мамиле кылгандай кылышыбыз керек. Кээде достордун арасында кучактап, эркелетип, баланы эркелетиш керек деп мектепке барганда, баласы жолугуп калганда эркелетем, кучактайм дегенде баласы түртүп койсо, аны да апалар ыйлап келишет да, мени түртүп койду депчи. Өспүрүм куракта биз достордун көзүнчө эркелетпей турушубуз керек. Ал өзүн чоң адам сезип, мындай ишенип, анан биз барып эркелетип атсакпы деп анан аябай ачуусу келип кетет да. Досторум алдында мени уят кылдың деген сыяктуу. Кыз бала деле, эркек балдар деле ал курактардан мындай капа болбой турушубуз керек да. Биз балдаргачы. Менде деле болгон, мындай мектепке барып калганда, ата-энелер чогулуштарына барып калганда балдарың карабай туруп, эмнеге келдиңиз деп өтүшөт го туура. Мындай ал мезгилде жөн эле чогулушка келдим, эмнеге мени карап айтасың, келбейсиңби деген сыяктууларды айтпай эле, жөн гана туура түшүнтүшүбүз керек. Мен кызымды көчөдөн көрүп калдым, биз атасы экөөбүз кетип атсак дейт да, бир досум айтат, кызым бизди тааныбагандай түп түз өтүп кетти деп ыйлап чалыптыр да. Менин кызым эмнеге бизден уялып атабы дейт да. Жок дедим, силерден уялган жок, просто алардын ушундай курагы достордун алдында жаш бала болуп эркелегиси келбейт. Силердин көзүнчө чоң адам болуп өздөрүнчө чоң акылдуу, өз алдынча боло алат, мен жоопкерчиликтүү адаммын деп көргөзгүсү келет да тең туштарыначы. Бул курактагы балада уялуу, тартынуу сыяктуу өзүнүн ички дүйнөсүнө жашынуу абалдары да кезигеби? Ооба, ата энесинен уялгандар болот. Себеби баягы өсүп өнү ар бир клеткаларында өзгөрүүлөр пайда болот да бул мезгилдечи. Үндөрү да өзгөрөт, мээлеринде жаңы нейрондор пайда болот, сезимдерин башкара албайт, сүйлөө, кимге кандай сүйлөшүн билбей калышы мүмкүн. Албетте уялуулар дагы пайда болот. Анан ата энесинен сурайт да, бир нерселерди сурап калганда биз тамашалабай ошол балага, өспүрүм курактагы балдарга ойлонуп туруп жооп беришибиз керек. Себеби баягы бала тең туштардын арасында, баягы компаниянын арасында өзүнүн ордун таба албай жүрөт да, ошо достордун арасында чечилбеген бир суроону келип ата апам жакшы жооп берет, ушулардан сурайын деп сурашы мүмкүн. Биз жооп бергенде алар досторуна барып, алар мындай айтат да, эгер биз тамашалап, алдап жооп берип койгон болсок, аяктары уят болуп калган болсо, ата энесине болгон баягы ачуусу, силер эмнеге ушундай туура эмес жооп бердиңер деген сыяктуу, мени уят кылдыңар деп айтышы мүмкүн. Өткөн куракта ушул балдарга биз сүйлөбөй койсом болобу деп сурашат да, тарынып же коркутуп ата эне биз балага сүйлөбөй койсок болобу дейт. Бул өтө коркунуч нерсе. Бала өзүнөн өзү уялат да, өзү. Себеби бала өзүнүн организми эмне болуп атканын билбейт. Бир түрүү эле ачуусу келип кетет, бир түрүү эле мындай эчтеке жакпайт, дулдуңдап сүйлөбүшү мүмкүн, эчтерди катуу жаап денеси өзүнөн өзү башкарылып кетиши мүмкүн. Анан ата энеме мен короңдоп алдым деп уялат да, ушуларга жакшы мамиле кылбай койдум деп уялып мындай тартынат өздөрү делечи. Ошол мезгилде ата эне да сүйлөбөй койгон болсо, балдар такыр мен жаман баламын, мен ушундай ата энемдин үмүтүн актай албадым деп жаман баланын ролуна түшүп алат да, ошол менен кетип калышы мүмкүн да, жаман бала болуп кетип калышы мүмкүн, өзүнө жыйынтык чыгарып алат да. Ошон үчүн биз сүйлөбөй баланы коркуткандыгыбыз туура эмес болуп калат. Өткөл курактын жашообуздагы орду кандай? Даанышман болгон Аллах Таала эмне үчүн адам баласына ушундай баскычты басып өтүүнү маңдайыбызга жазган болду экен?
Eğer maksatı koysa, bala bilse, ötkül kurak dile sezbeli ötküded. Misal bilem, sindilerin balları, dostların balların arasından mesela şahmat dayıva jakşı oyunu okuğandar, mına üniversite kötüm, Amerika tapşıram degenler oşol okuğanda gönülün buratıp, baykalbayla ötüp ketkendir de bolot. Alardaçı. Bul jerdin özgöçölügü en sonun şans atanelergeçi öspürüm kuraktağı mezgildegi baldarçı. Taştap кеткендер бар, мисалы мигранттын апалары же балдардын травмалары бар, аргандай кичинекенде уруп алдым, уруштум, туура эмес тарбиялап алгандар бар. Ошолорду оңдоо алганга экинчи шанс деп айтсак болот да. Себеби буларда баягы эмесине жаңы нейрондор пайда болот, денесине баардык өзгөрүүлөр болуп атканда, баланы жакшы жакка тарбиялап кетсек болот. Ушул өзгөчөлүк. Жаңы төрөлгөн бала да эле болуп калат да. Жаңы төрөлгөн бала бизге кандай муктаж болсо, өспүрүм курактагы бала да бизге ошондой ата-энеге муктаж да. Ата-энелердин катасы ушул жерде балам чоңойду деп баягы бой узарганын көрүп эле жакшы көңүл бурбай коюп атышат да. Жок, аябай булар биздин мээримге, биздин көңүлгө муктаж болуп турган мезгили да өспүрүм курактагы. Азыркы учурда өткөөл курактагы балдар биздин маданиятыбызга терс келген башка маданиятты сиңирип алып жатышат. Мунун алдын кантип алсак болот? Биз дароо эле болбойт деп тыюу салганга болбойт да балдаргачы. Biz özümüzün bayağı tarih misali Manas, özümüzün tarihimizde Kırgız'dan uluğuluktarın biz ait albaytayız da baldargaçı. Emniyesi kızıktu. Allar, savremen alar bağlılıklarını açıp beri otat da. Biz sizlerge, sizlerde hiç kim düşünmeyi de biz düşünüyoruz de. Balardın dile bunda gördüm de ırlardın manisin, biz sizlerge jardamga geleviz degen seyaktu. Baldardın tilin tap geliyle bizim özbürüm kuraklarının büt cüröktörünün orun alalı atışat da. Fanat bol alar qoğup ketet at. Ondan göre biz ата-энелер тыйгандыгына билебиз да, болбойт, телефон кармаганга болбойт, сен андай сүйлөгөнгө болбойт, мындай кылганга болбойт. Кереги жок тыюулар көп да биздечи. А эмне үчүн болбойт? Биз туура жол көрсөтсөк болот да. Биз кыргыз экенибизди, мусулман экенибизди эч качан унутпай, ошолордун баалуулуктарын айтып, биз жөн эле мындай сени күнөөкөр болосуң, сен жазаланасың дегенден башканы эле айтпай эле, баланы көбүрөөк коркуткан болсок, бул корккон бала тез сатып кетет да. Биздин менталитет деле сатып кетет. Сүйүү менен алып келген болсок, сүйгөн адам эч качан сатпайт го. Ал акырына чейин каршы күрөшөт да, өзүнүн ошол кыргыз менталитетин бирөө жамандаса да жок деп эгер сүйгөн болсо, эч кимге ага обида бербейт, тарынч бербейт. Эгер биз коркутуп алып келген болсок, ал бир эле учурда дароо эле сатып кетет да. Ошон үчүн биз ата-энелер өздөрүбүз өзүбүздүн тарыхыбызды эмнени үйрөтүп бергибиз келет, ошолордун баалуулуктарын ачып беришибиз керек да балдаргачы. Телефонго деле ошон үчүн жашообуз кызыксыз болгондуктан кирип кетип атат да. Бир өзүнчө кызыктуу арал болуп телефонго кайсын айтса тил алат, айтканын чыгарып берет, жазганын чыгарып берет, каалагандай сүйлөшө алат, өзүнүн оюн кеңири айта алат телефон аркылуу. Ата-энелер эгер балдары менен ачылып сүйлөшө албаса, кичине лайфхак айта кетейин. Азыр WhatsApp бар, ушул через WhatsApp аркылуу да баласы менен сүйлөшө алат да, ишке барганда же баласы окууга жүргөндө жакшы сөздөрүн арнап, өзүнүн суроолорун берсе, бала телефондо отуруп көп нерселерин айтып үйрөнүп калат азыркыларчы. Ошол телефон аркылуу деле көп нерсе. Үйгө баргачанда албетте жандуу сүйлөшү биринчи кезекте керек, бирок такыр байланыша албай аткан апалар болсо, телефон аркылуу баланын көйгөйүн да билип алса болот. Уул балдардын өткөөл курагы менен кыздардын өткөөл курагынын айырмасы барбы? Негизи айырмачылыктар болот. Бул кыздардын тарбиясы, балдардын тарбиясы өзгөчөлүктөр болобу деп көп талаштар болуп келет өз негизичи. 5 жашка чейин окшош эле келет, ден соолуктарын, кийим кечесин карайбыз, камбарттарды кылабыз, андан кийин биринчи мектепке баргандан баштап албетте өзгөчөлүктөр башталат. Ушул өспүрүм куракта эркек өзүнүн эркек катары кабыл алат, кыздар өзүнүн кыз катары кабыл алып кетет да. Ушул жерден баягы алмаш калып атпайбы азыр делечи, ушул өспүрүм куракта чоң эме да таасирленишет да. Буга көбүнчө аталары жардамга келет, эркекти эркек катары таанытканга, кызды кыз катары таанытканга аталар жардам бериш керек. Өткөөл курактагы балага диний тарбияны кантип берсек болот? Биз өзүбүз эле үлгү болуп бериш керек. Биз ата-энелерчи намаз окушуң керек, мындай кылышың керек, андай кылышың керек, керек керек деп айта берет. Карапсыз ата-эне өзү ошол нерсени толук аткарбай атат да.
аткарбайт. Ошон үчүн сөздөрүн таасири жок болуп атат. Көрүп атабыз биз балдардачы, мисалы үчүн дайыма намаз окуган үй бүлөнүн балдары мындай намаз окушум керек эле, мен андай кылышым керек эле дебейт. Просто норма катары. И намаз окуп болду, чыгыш керек. Мындай норма катары кете берет да. Дайыма китеп окуган болсо, китеп окуп аткан катары эле китеп окушум, китеп окуш керек жашоодо. Бул нерсе бар. Бир динди ата-энеси өзү ошол толук кандуу жашаш керек, тамак ашынан эмнелер болбойт, халал эмес, бул жегенге болбойт. Балдар деле подряд азыр жеп атпайбы? Ата-энелер өздөрү алып берген үчүн балдар ошолорду алып атат да, көбүнчөчү. Эми бир да айтып кетет элем, биз негизи эле үлгү болуп беришибиз керек өзүбүзчү. Биз балдар качан туура эмес кылык жоротто кылганда биз урушуп акылдуу сөздөрүбүздү көбөйтүп салабыз. Ал мезгилде балдар эч нерсени кабыл албайт да. Биз кыйкырганда коркот, алардын денеси баланы коргонгонго барат, мээси деле жабып алат, мындай биздин сөздөрүбүз өтпөй калат. Ал эми жай маанайыбыз жакшы болуп турган мезгилде биз акылдуу сөздөрүбүздү өзүбүз деле унутуп калабыз да. Ошо жай отурганда балдар менен күнүгө атайын бир жакшы сөздөрдү сүйлөшө турган убакыт таап кечинде, чайдан кийин балдарга даватты өзүбүздүн балдардан башташ керек да. Өз негизи. Өткөл курактагы баласын тарбиялап жаткан жалгыз бой энелерге кандай кеңеш бересиз? Өзү негизи атасы бир жумада бир келгенде эле жакшы, сандан көрө сапаттуу чогуу болгон жакшы. Ажырашып кеткендер атасы менен катташтырып атасын жамандабаш керек да. Бул жерде негизи элечи. Ата-эне ажырашканда эле баланы баягы курал катары колдонуп баштайт да. Атасын жамандайт, апасын жамандайт. Ата менен апаны экөөнү тең жакшы көрөт да балачы. Экөө тең эң жакын адамдары. Экөө тең баланы сүйөт, жакшы көрөт. Бирок экөөнүн мамилеси жаман болгон болсо, ажырашпагандар деле өзүнүн тез таасирин тийгизип атпайбы? Атасы менен апасын кечке урушкандарын көрсө, өзүнө болгон сүйүүдөн дагы экөөнүн мамилеси балага басымдуулук болуп кетет да. Ажырашып кеткен апалар, жалгыз бой апаларга айтат элем, баягындай өкүнбөй эле апалар ушунчалык күчтүү болот, өздөрү атанын ордун баса алат да. Апа тай атасынын, чоң ата, чоң эне баардыгынын ордун баса алат, бирок апанын ордун эч ким баса албайт да. Эми баягы атасын жамандап, атаң жок деп наалып, мен сен үчүн жашап жүрөм, мен сен үчүн иштеп жүрөм деп балага милдет кылганды азайтыш керек. Бала менен отуруп чоң адамдарчасынан ачык сүйлөшкөндө өзүнүн кеңештерин сурап баладан, баланын дагы ушул жашоодо жоопкерчилик бар, бала дагы ушул үй бүлөгө кандайдыр бир салымын кошо атат билгенде бала өзүнө жоопкерчиликти алат дагы апасын баягы уят кылгысы келбейт. А биз өзүбүздүн жашоого баланы кошпой коебуз да, көп учурда сурабай бир нерселерди кылып коебуз, же айткан болсо койчу сен билбейсиң депчи. Анан бала мага алып бер, сен өзүң кийбе, сен өзүң жебе деп айтпайт, биз өзүбүз эле алып беребиз, өзүбүз жебей беребиз дагы, анан ошолорду милдет кылып алабыз да, мен жебей ичпей чоңойткомун, сени кийинтпей чоңойткомун деп. Анан эң биринчи эле биз балага, баланы Аллах менен байланыштырышыбыз керек да. Ай биз апалар өздөрү менен байланыштырып коюп атат да. Сен мага карызсың дейт да, мен сени чоңойттум. Ошол бала деле Аллахтын берген ырыскысы менен чоңоюп атат да, ырыскын Аллах берет. А апалар мен сени чоңойтуп атам, мен сени бактым, сен мага карызсың дейт. Анан бала өмүр бою апама карызмын деп кыйналып жүрүп Аллахты деле унутуп калат да, калып кетет да. Ошон үчүн апалар, ар бир апалар балдарды Аллах менен байланыштырып, тааныштырып койсо, өздөрүн аралаштырбай турупчу. Ал эми Аллахка кызмат кылган, Аллах тааныган бала апасын биринчи орунга коет да, негизичи. Баланы кантип Аллах менен таанытсак болот? Азыр эми доктура курс тренингдер чыгып калды, балдарын ошол жака жөнөтсө болот, анан апалар да өздөрү аракет кылса болот. Лагерлер башталды, жайдын күнү өтө сонун лагерлер. Мага жеке консультацияга келип калгандар, кыздары жолгорунуп келишет, ата энеси Сабира мени динден кабары жок, бирок жаш балдар ушунчалык өздөрү суусап умтулуп атат да, ата энемдин деле дин менен жашашын каалайм дейт. Ошон үчүн ар бир ата энелерге айтып кетет элем, дин боюнча жашасаңыздар эле эч кандай мындай жаңылбайсыздар да, баардык нерсе туура, балдар менен деле мамилем, же үй бүлөңүздөр менен деле мамиле деп проблемалар жок болмок да негизичи. Бала тарбиялоодо аталарга кандай кеңеш берсек болот? Көбүнчө эле балдарды апалар алып келет, жеке консультацияларга деле апалар алып келет, анан атасы менен келгендер да бар, бирок аз. Аз. Негизи ушул апа эле тарбиялаш керек деп аталар өздөрү четтеп чыгып кеткен өтө чоң жаңылыштык. Аталардын да тарбияда ролдору чоң. Эне сүйүү, мээрим, жылуулук бере алат да балагачы. А ата болсо балдарга өзүнө ишенимдүүлүктү бере алат, анан чөйрөгө чыгып сырткы дүйнөнү таанытат да аталарчы. Садикке алып барганда, мектепке алып барганда
Бүт ошо ата катыш керек да, биринчи садикке, биринчи мектепке барганда мектептен алып ата сырткы чөйрөгө баланы тааныштырып, сырткы чөйрөгө аралашып баштаганда бала өзүнө ишенимди жүрөт да, атам деген сыяктуучу. Анан аталар да көбүрөөк балдар менен ойнош керек. Апалар ойногондо баягы өтө балдарды сүйүп, биз жылуулук берип эле оюндарына деле аралашып, балдарга мүмкүнчүлүк бербей, андай ойно, мындай ойно деп өз-өзү үйрөтүп баштайт да апалар көбүнчөчү. Эгер аталар менен ойногон балдардын аң сезими чоңураак, аң сезимдин чеги жок да алардачы. Өнүгүү өсүүсү да тездейт. Анан аталар менен көп ойногон балдардын сүйлөрү, сүйлөгөндөрү да, так, сүйлөр ичтери да тез өнүккөндөрү, акыл дагы тез өнүккөнү байкалганда, себеби аталар ойноп атканда толуккандуу балага аралашпайт. А биз эмоцияларыбыз менен жакшы көрүп эркелетебиз, же алаксыз дейбиз, мындай кылбайсың деп үйрөтүп эткенде апаларчы. Ошон үчүн аталар сөзсүз убакытта бул жерде саны эмес, сапаты керек да. Бир жумада бир эс алсаңыз дагы сөзсүз балдарга ойноп, чогуу убакыт бөлүп, мектептерине, чогулуштарына барып, концерттерине барып, парттарды аралаштырып койсо баланын өзүнө болгон ишеними көбөйөт да. Азыр балдар өздөрүнө ишенбей атышат да көпчүлүгүчү. Балдар менен арт-терапия боюнча иштегенде дагы таяныч жок, атасы бар, байкеси бар, бирок мен эч кимге ишенбейм, менде таянычым жок деп атат да. Себеби ата балдарга эч кандай көңүл бурбайт, өкүнүчтүүсү. Азыркы учурда эң көп кезигип жаткан көйгөйлөр. Эң чоң көйгөйүм бул балдарды түшүнбөй жатабыз дейт. Түшүнбөсүктөр. Анан мени өкүндүргөнү билбейм же мага эле ушундай келет. Урулук. Энурез. Энурез дегенде бул түнү түшүккө сыйып коет да. Ошондой көйгөй көп. Ошондой көйгөй көп болуп атат биздечи. Анын себептери келгенде эле ата менен апанын мамилесинин начарлыгы да. Балага биз өзүбүз каалагандай эле сүйүү бере береткенбиз да. Биз өзүбүз элжиреп кеткенде барып кучактап эркелетебиз. Бир нерсе алып бергибиз келсе алып беребиз. Бир нерсе сурагыбыз келсе сурайбыз. А бирок балдарга керектүү маалда биз жок болуп калатабыз да. Достук жок. Балдар өзү мээримди алгысы келип калат, эркелегиси келип калат, кубанычы менен же бир нерселерди айткысы келип калганда биз бошобой калатабыз, тамак кылабыз же да башка нерсе кылып атабыз да. Анан балдар акыры ким менен оюн бөлүшүшүн билбейт, кысылат, ар кандай ойлор мени жаман көрөт окшойт деп ойлордон кысылып ошо түнү энурез, психологический жактан болуп атат да көбүнчө элечи. Урулук деле көңүл бөлбөгөндүктөн бала. Балага биз жакшы нерселерди жасап атканда көңүл бурбайт экенбиз да. Сабагынан жакшы окуп атканда, шоктонбой барып келип жүрсө биз өзүбүздүн ишибиз менен жүрө берет экенбиз. Ошондо бала өзүнө көңүл бурдуруш үчүн ата-энесине жакпаган кылык жоруктарды кылып баштайт. Урулук кылганда баарды баса калып урулук кылып атат, эмне кылышым керек, аны аякка апарат, буяка алып барат, эркелетип көңүл буруп баштаганда бала дейт да ата энеми мен мага ушундай көңүлүн бурушум керек экен деп тест жактарын көп жасай башташат. Биз тер жактарын жаман нерсесин кыла электе эле балага сөз көңүл буруп мээримибизди берип турушубуз керек да. Бала менен ата кантип ойносо болот? Сунуштарыңыз барбы? Ооба, чын билет окшойт деп эле көп мындай жалпылап айтып кете бересиң да өзү негизичи. Оюнду балдарды алаксытуучу нерсе катары көрүп биз тоготпойбуз да. Негизи оюн балдардын жумушу. Ойноп атканда бала жумуш кылып атат деп койсок болот да, бизчи элестетипчи бул чоң нерсени жасап атат. Бала оюн аркылуу өзүнө кесип тандайт, оюн аркылуу адамдар менен баарлашканды үйрөнүп, баягы өткөл курактан да жеңил өтөт да оюн аркылуу. Элементарный эле бул бекинбечек оюнун айтып койсом, балада таштап кетүү травмасы болот да. Мисалы садикке барып 8 саат биринчи күндө эч качан таштабагыла деп айтам, бирок таштап кеткендер бар. Баланы садикке алып барып таштайт, апа билет да кечинде келип баланы алып кетерин 100% билет. А бала билбейт да мени эмне үчүн таштап кетти, шоктонуп койдум эле, мен болду алып кетпейби деп 8 саат кыжаалат болуп отурат да. Элестеткиле. Апасы бир жака кеткенде кайтып кетерин билет. Бекинбечек оюнун көп ойногон балдарда андай травма болбойт. Себеби жашынып кайта пайда болуп атып, апасы кеткенден кийин кайта пайда болушун билип күтүп отурат. Травма болбойт да. Апам жоголуп кетти, жок болуп кетти дебейт. Анан оюндарды жаш курактарына жараша ойнош керек. Суроо бергенде да жаш курактарына жараша суроо беришибиз керек. 6 жашар балага машина ойноп атса, көк машина ойноп атса, апалар келип сурашы мүмкүн да. Балам кандай түстөгү машинаны ойноп атасың десе, бала карап туруп жооп бербей койду дейт да апасычы. Суроо берсем жооп бербейт дейт. А сен ал 6 жаштагы бала ал суроого мен апа эмне лохту ойлоп атам, ушуну кантип билбей калайын, ушундайда суроо берди деп апасына капа болуп карап жооп бербей атат да.
Ошон үчүн жаш курактарына жараша ал балага башкача суроолорду бериш керек. Мисалы, азыр кайсы мезгил, эмне үчүн жай мезгилде кандай белгилер бар, эмне күз мезгили жөнүндө суроолорду мындай чоңойтушубуз керек да. Чоң балага кичинекей балдардын суроолорун бербей, кичинекей балага чоң адамдардын суроолорун бербей, өспүрүм куракка келгенде дагы балдардын бою чоң, өзүбүз менен тең болуп калат дагы, бул бир башкача акылдуу деп суроо берип алабыз да, алардан акылдуу жоопту күтүп отурабыз. Баладан акылдуу жоопту ала албагандан кийин, сен болбойсуң, адам болбойсуң деп дароо эле басынтып баштайбыз да. Ошон үчүн баягы ойноп атканда жаш курактарына жараша оюндарды ойнош керек. Жөн эле эшикке чыгып тоо ойносо деле баланын ден соолугуна, спортко, жашоо таза жаз келди, топторду ойносо болот. Тоо балдар ойноп атканда дагы ушу апалардын аралашканын байкадым. Кундарда, эшикте, площадкаларда ойноп калганда өтүп отуруп калам да. Сен эмнеге аны мындай ойноп атасың, машинаңды мындай ойбойсуң, лопаткаңды ал, челеңди көтөр депчи. Баягы оюндарын деле кеңири ойнотпойт да, аралаша берет. Ошо кечке балага бир эркиндик жок да. Сөзсүз ар бир үй бүлөдө баланын өзүнүн орду болуш керек. Мындай бурч баланын өзүнүн комнатасы жок болсо деле бир бурчту орун кылып бериш керек. Бала ошол орунга отурду, болду. Ата-энеге келиш керек. Бала каалаганда ойносун да, өзүнүн фантазиясын күчөтөт, ой жүгүртүүсү күчөйт. А биз ошондо эле иш кылат эле карап алып туруп, тура эмес ойноп атасың деп аралаша беребиз да. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп студиябызга келип, маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат.